Урматтуу депутаттар, орун алсаңыздар. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында депутаттар адегенде эле билим берүү министринин ишмердүүлүгүн сынга алышты. Эл өкүлү Надира Нарматова Токтургүл Кендирбаеваны батыштын тапшырмасын алып, билим берүү тармагын талкалап жатканын айтып чыкты. Эми мамлекеттик саясатка эч ким каршы чыкпайт. Эгерде зарылчылык болсо, ал өзүнүн тартиби менен кете берет. Тилекке каршы реалдуу жашоодо бүгүнкү күндө 12 жылдык мектепке дароо эле чекит коюп өтүп кеткенге мектептерде шарт да жок, мугалимдер да жок, программа даяр эмес, программада даяр эмес, китепте даяр эмес, коомчулукта даяр эмес. Ошон үчүн бул жерде билбейм, тиги министрге айтсаң эле жаман көрөт экен, бул талкалаганы келгенби, бир батыштын тапшырмасын алып. Ошон үчүн билген намазын окуп атат. Ушул маселеге карагыла, карабасаңар, анда биз мамлекеттин ичинде бул аял элге билим берүү тармагын талкалап туруп кетип кала турган максаты бар окшойт. Бул айткандын сөзү жаман, ыйлагандын көзү жаман кылбастан ушул маселеге Алмаз Акынжан сергек мамиле жасап коюңуз. Ал арада депутат Балбак Төлөбаев 12 жылдык билим берүү боюнча оюн айтып, билим берүү министрине чет өлкөлүктөрдүн тапшырмасын аткарып жатасызбы же президенттинби деп суроо салды. Ага министр айым бул жерде чет өлкөлүктөрдүн тапшырмасы жок экенин билдирип, бул Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун талабы деген жообун узатты. 12 жылдык билим берүү боюнча өкмөт өзүнүн оюн пикирин айтты. Камчы Кыдышаев да айтты, өкмөт да айтты, аягында чоң чогулуш да болду. Эми муну специалисттер бир карап чыкса, 12 жылдык окуу боюнча биз акыры паетап, акырынан барып ошого өтүшүбүз керек. Урматтуу министр айым, сиз алга жыла бериңиз. Сиз деген чет өлкөлүктөрдүн поручениясын аткарып атасызбы же президенттин поручениясын аткарып атасызбы? Бул 12 жылдык билим берүү системасына өтүүдө бир дагы чет өлкөлүктөрдүн катышуусу жок. Эксперт катары да, каржылык катары дагы. Бул биринчи улуттук жаңы муундагы 12 жылдык билим берүү системасына өтүп атабыз жана бул Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаровдун талабы. Ал эми төрага Нурланбек Тургунбек уулу жалпы республикалык тестирлөөдөгү тапшырмаларды мектеп программасына дал келтирүү талабын койду. Спикер билим берүү жана илим министри окуучуларга жана алардын ата-энелерине оорчулук жараткан бул маселени тез арада чечүү керектигин кошумчалады. 12 жыл окуган бала, буга чейин 11 жыл окуган бала жыйынтыгында экзамен тапшырганда жанагы жалпы тестирлөө таптакыр маани маңызы башка. Эмнеге биз антип окутабыз? Мисалы үчүн алар 11 жыл окуп туруп, анан кийин экзаменге 3 ай 4 ай калганда башка жака барып окуп атышат. Ошол боюнча атайын. Бул эки убарачылыктын эмне кереги бар? Андан көрү ошол мектеп программасына дал келтириш керек да мунучу. Бул мен таптакыр түшүнбөйм, ушу канча жылдан бери айтылып келип атат. Мектепте окуган бир дагы предмет жок ал жердечи. Эки башка. Ошон үчүн бүт окуучулар акча төлөп башка мугалимдерге барып атайын даярдыктан өтүп атат. Ушундай убаракерчиликтин кереги барбы? Негизинен бүгүнкү жыйында жогорку кеңеш өкмөттүн жазгы талаа жумуштарына даярдыктарын жана социалдык чөйрөсүн өнүктүрүү боюнча маалыматын угушту. Анда министрлер кабинетинин төрагасынын орун басарлары Эдил Байсалов, Бакыт Төрөбаев жана өкмөт мүчөлөрү маалымат беришти. 2025 жылы 1 миллион 22 миң гектар суга айдоо жерлерин орточо 4-5 жолу сугаруу үчүн 6 миллиард 800 миллион куб метр суу берүү пландалды. Ошол жылга карата ирригация объекттеринин калыбына келтирүү жана оңдоо иштерине мамлекеттик бюджеттен 4,8 миллиард сом, таза суу объектилерине 2 миллиард сом каржылоо пландалууда. Бул каражатка 500 километр каналдарды оңдоо жана тазалоо, 500 миң квадраттык метр каналдарга бетон полотносун төшөө, 755 гидротехникалык курмаларды, 200 суу өлчөөчү постторду, 91 насос станцияларды, 156 насостук агрегаттарды оңдоо жана калыбына келтирүү, 40 насос агрегаттык жаңылоо, 272 километр коллектордук дренаждык системаны тазалоо пландалды. Депутат Акбөкөн Таштанбеков Ысык Ата району боюнча мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен жалпы 350 социалдык объект мамлекетке кайтарылганы жатканын айтып, менчик ээлери аларды соттошпой эле өз ыктыяры менен өткөрүп беребиз десе да, аким кол коюп, райондун балансына алуудан коркуп жатканын белгилеп нааразы болду. Эл өкүлүнүн айтымында социалдык объектилерди мыйзамсыз менчиктештирип алгандардын арасында экс-министрлер бар. Аким мындан улам коркуп жатат деп сынга алды. Андан сырткары мурдагы өкмөт башчы Акылбек
Сапаровдун келинчеги мыйзамсыз менчиктештирилген бала бакчаны жакында эле мамлекетке өткөрүп бергенин айтып, ага ыраазычылыгын билдирүүгө да жетишти. Сизге суроо. Качан Минсельхоз болгон соц объекттерди аягына чейин реформаны чыгып өткөрүп бересиңер. Клуб, убагында колхоз совхоздор өткөрбөгөн. Ошонун ичинде эки министр отурат. Бир министр сельхоз Костюк, Чырмашев деген отурат, детский садты алып. 53 объекти. Акимиңер коркуп атат кол койгондон ошону. 1,5 миллиард сомдук соц объекттер элдер соту жок берип атат. Рахмат Акылбек Үсенбековичтин келинчегине. Мына А дегенде ошол баштады, детсадты өткөрүп берди мына жакында. Бизде комиссия түзүлгөн. Уксаңыз, аягын ичип уксаңыз, аягын ичип уксаңыз. Уксаңыз, жок уксаңыз сиз. Пайгамбар жашына келип сиз кичине бир ук койсоңуз сиз мында. Жок, сиз ал комиссия эмес. ГКМБ менен мейли, соц объект боюнча мен билбейм. Бирок биз ГКМБ менен биз комиссия түзүп, бүт Минсельхозго караштуу болгон объекттердин баарын кайтарып атабыз. Исү көлдө болгон, Чүйдө болгон, Нарында болгон бүт объектти мурдагы бизде Минсельхоздо турган объекттин баарын азыр текшерип алып атабыз кайра. Ал арада депутат Эрулан Көкөлов төрага Нурланбек Тургунбек уулу менен кайым айтыша кетишти. Урматтуу спикер, биз процедурныйга чыккан бул биздин укугубуз. Биз чыга алабыз бияка. Эрулан мырза, бул боюнча биз чечим кабыл алдык, сүйлөштүк. 57-58 Урматтуу адам. спикер, дагы бир жолу айтам. Мен эч ким менен сүйлөшкөн жокмун. Сиз сүйлөшпөсөңүз биз Мен көпчүлүк депутатмын, мен дагы анан мындай кылалы. Азыр айтсам мындай, адвокат деген ушул сыяктуу сөздөр чыкса, тарынабыз бири-бирибизге, туурабы? Келе мындай кылабыз, мындай жумушубузду так жана дан алып баралы, ар бирибиз ушул жердеги залда отурган. Анткени көп малдарда мен суроолорду берип албай калып атам. Ушул силердин ушинтип атканыңар үчүн берип албай калып атам. Депутаттар менен өкмөт мүчөлөрүнүн кайым айтышуулары менен уланган жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында бир топ социалдык көйгөйлөр менен катар саламаттык сактоо министринин ишмердүүлүгү да талкууга алынды. Андан сырткары бир катар мыйзам долбоорлору каралып кабыл алынды. Нурзат Көчөмкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, регион, Бишкек.